окурмандарыбыз facchek kg редакциясына чалып whatsapp мессенджериндеги аккаунттарына бузуп кирүү аракеттери болгонун айрым учурда ага ээ болбой калгандарын билдиришкен эмесе whatsapp аккаунтуңуздун коопсуздугун камсыздоо үчүн төмөнкү кеңештерге көңүл буруңуз алгач эки кадамдык текшерүүнү иштетип жеке электрондук почтаңарды көрсөтүңүз бул пин кодуңарды унутуп калган учурда жардам берет телефонуңуздагы үн почтаңар үчүн татаал сыр сөздү ойлоп чыгарыңыз Акаунтыңызға байланған башқа башка бардык көріш көрүш үчүн жөндөөлөр байланған жабдықтар бойынша өтіңіз, Қайсы бір байланған түзімді өчүрүш үшін аны белгілеп, чыгууну басыңыз түзүмдүн кодун аныктагыла каттоо коду жана екі қадамдық текшерүүнүн пин коду менен башқа бір адам менен бөлүшпөңүз телефонуңузду башка бирөөгө беріп жатып болыңыз, ал сізге айтпай whatsapp аккаунтуңуз менен колдонуп мүмкін көңүл буруңуз эгер сиздин почтаңызга эки кадамдык текшерүүнүн пин кодун же каттоо кодун жокко чыгаруу тууралуу кат келсе бирок сиз бул жокко чыгарууну суранбасаңыз каттагы шилтемени эч бир убакта баспаңыз башка бирөө wватсаптагы телефон номуруңизга ээлик кылганга аракет кылып жатышы ыктымал смартфонуңуз шылуундун колуна түшүп калган учурда жеке маалыматтарыңызды коргоо үчүн эки кадамдык текшерүүнү иштетүү зарыл ал үчүн whatsappтын жөндөөлөрүнөн аккаунт бөлүмүнө андан кийин эки кадамдык текшерүү бөлүмүнө өтүп иштетүүнү басып пин кодду ойлоп чыгарыңыз сыр сөздү унутуп калып аккаунтка кайра кирүү үчүн электрондук почтаңызды жазсаңыз болот эми whatsappтын коопсуздугунан кам санабасаңыз болот мессенджерге манжа изи менен қойу үчін үчүн жөндөөлөрдүн купуялуулук бөлүмүнө өтүңүз манжа изи менен блокко деген дегенди ачыңыз жардамы менен блоктон чыгарууну иштетиңиз манжаңарды телефонуңуздун сканерине коюңуз чоочун адамдар билдирүү жіберген адамдын аты жөнүн көрбөшү үчүн мазмунун көрсөтүү деген функцияны өчүрүп коюңуз whatsapp өзү манжай изи боюнча коргоону гана караштырат whatsappка сыр сөз коюш үчүн жөндөөлөрүн ачыңыз тиркемелерди коргоо деген бөлүмгө өтүңүз иштетүүнү басыңыз манжа изи менен кошо колдонула турган коргоонун түрүн шелун сиздин Google аккаунтыңызға кире алса чаттардың резервдик копияларын таба алады. алардын коргоонун екі жолы бар WhatsApp-тағы байланышты толық шифрлөө чаттарыңыздын купуялуулугун он камсыздоонун ең жақшы жолу бэкапты булутта сактабоо Бэкап кылбаш үшін бірінші кезекте whatsapp чаттарын резервдөө жөндөөлөрүндө көчүрмөнү Google дискте сақтау функциясын өчүрүү керек андан кейін файлдың өзін өчүрөбүз драйe чекит гугл чекит ком барагын ачыңыз google аккаунтка кирип кампа бөлүмүнө өтүү резервдик көчүрмөлөрдөн ты өшіріңіз. Бардығына ашық чаттарда же белгісіз бир адамдар менен кат алышсаңыз сиз айрым маалыматтарды қатып койгон ашық болбос ал үчүн whatsappтын жөндөөлөрүндөгү купуялуулук бөлүмүнө өтіп, оқып шығыңыз. Бұл жерде белгисиз адамдарга аватардын жана статустун үшін чектесе болот ошондой эле whatsappта жок болуп кетүүчү билдирүүлөрдү иштетиңиз кайсы бир адам менен кат алышууну каткыңыз келсе анын профилин ачып чатты жабуу бөлүмүнө өтүңүз манжа изи менен жабууну тастыктаңыз ким менен эмне тууралуу сүйлөшүп жатканыңызды эч ким билбей калат эми бул адам менен кат алмашуу whatsappтагы өзүнчө баракта көрсөтүлөт аны ачыш үчүн сканерге манжаны коюу же мурда киргизилген блоктон чыгаруу кодун киргизүү керек болот эгерде бирөө алдамчылык жол менен кодуңузду алса жана сиз өз аккаунтуңузга кире албай калсаңыз ага ээликти кайтарып алыш үчүн төмөнкү нускама менен таанышып чыгыңыз сиздин аккаунтуңузду башка бирөө колдонуп жатканы боюнча шек жаралса бул тууралуу досторуңарды туугандарыңарды кабардар кылыңыз анткени бул адам чаттарда сиздин атыңыздан билдирүүлөрдү таратышы мүмкүн WhatsApp байланышты толук шифрлөө менен корголгонуна жана билдирүүлөр сиздин гана түзүмдө сакталарына көңүл буруңуз мындайда башка адам башка түзүмдүн сиздин аккаунтуңузга киргени менен кат алышуулардын таржымалы менен тааныша албайт телефонуңуздун номурун WhatsApp-қа кириңиз жана android iPhone платформаларындағы SMS арқылу келген 6 белгіден тұрған кодты киргізіп аны тастыктаңыз Бұл 6 белгіден тұрған кодты киргизгениңизде аға чейін сіздің аккаунтыңызды колдонуп жатқан адам аккаунтыңызды колдоно албай қалады. сізден эки кадамдык текшерүүнүн пин кодын киргизүү талап қылынышы мүмкін. эгер бұл кодты сіз билбесеңиз эки қадамдық текшелуі функциясын сіздің аккаунтты колдонуп жатқан адам іштеткен болушу ыктымал мындай екі қадамдық текшерүүсүз аккаунтыңызға кириш үшін жети күн күтүү туура келет екі қадамдық текшерүүнүн пин кодын сиз билгениңизге билбегениңизге қарамай смс арқылы келген алты белгіден тұрған кодты киргизгениңизде басқа қолданушы сіздің аккаунтуңуз қолдана колдоно албай қалат. айрым учурларда whatsapp сиздин телефон номуруңузду автоматтык түрде тастықтай алады белгилей кетчү жагдай эгерде сиздин аккаунтуңузду башка бирөө whatsapp веб же компьютер үчүн whatsapp аркылуу колдонуп жатканы боюнча шек жараласа телефонуңузду колдонуп аккаунттан баардык компьютерлерден чыгууну сунуштайбыз эгерде кайсы бир адам сиздин телефон номуруңузду колдонуп аккаунт ачкысы келсе whatsapp аккаунтуңузду коргош үчүн сизге бул тууралуу билдирүү жиберет биздин кеңештер whatsapp аккаунтуңуздун коопсуздугун камсыздоого же ага кайра ээ болууга сизге пайдалуу болду деген үмүттөбүз